Ар бир мамлекеттин өзүнүн жазылбаган мыйзамы бар. Ошол эле сыяктуу биз дагы жазылбаган мыйзамдардын негизинде каада салтыбызды, үрп адатыбызды сактап келе жатабыз. Кечээ мен Бишкекке барып келдим. Ал жакта аябай жаңылык көп экен. Анан эки негизги жаңылыкты айтып берейин. Биринчиси болсо ошол баягы бизде Арзубек деген мыкты дизайнер жигитибиз бар. Ал Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзүндө Центральный Азияга атак даңкы чыккан. Ошол бала Кыргызстанда болуп өтпөгөн биринчи жолу Кыргызстан тарыхында модный бир мындай показ кылды да. Анан ошол жерге казактардын блогерлерин баарын чакырды, миллионниктерди. И ошонун ичинде Ника Нит деген трансгендер баланы чакырып, ошол жерге баягы выступать эттирди цирктечи. И бул нерсе Кыргыздын жигиттеринин намысына тийди, кыздарынын намысына тийди, чоң талкууга ээ болду да. Анан бизде статистика боюнча 2024-жылдын статистикасын ала турган болсок, Кыргызстанда 3,5 миңге жакын трансгендер бар экен. Официалдуу түрдө барып баягы катталганчы, эми официалдуу эмес, будан да көп болушу мүмкүн дейт. Бул биз үчүн өлүм. Биз эч качан бул нерсени колдогон эмеспиз, колдобойбуз дагы. Бир баягы однополный брак деп коет, эркек менен эркектин, аял менен аялдын сүйүүсүн биз эч качан колдобойбуз. Бизге жардам сурап келет, жардам сурап келгендерге биз кайра жардам беребиз. Бул бизде динибизде дагы бул нерсе жок. Дин дагы буга каршы келет, кыргыздын каада салты дагы каршы келет. Жана ошондой эле биз мындайча айтканда түптүү, тектүү калкпыз. Ал болсо айтып атат, Ника Нит өзү үчүн мен деген тарыхым менен ишиңерне, мен мурда эркек болсом азыр кысмында какая разница деп атат да. Большая разница, очень большая разница. Ал өзүнүн Казакстанында барып циркте выступать эте берсин, башка коңшу мамлекеттерде выступать эте берсин, бирок Кыргызстанда выступать этпеш керек. Ошону уюштургандар, Арзубек өзү деле уюштуруп бүткөндөн кийин, мен туура эмес кылып койдум деп ойлонуп, жүрөгү бир зырт этти болуш керек, жана мындан кийин бул нерсени кылбайм деп калды болуш керек. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе болсо, бизде Үмүтай деген жаш кызыбыз бар, блогер, аныкы дагы аудиториясы миллионго жакын, аны дагы жаштар көрөт, улуулар көрөт, бардыгы көрөт, кээ бирлер аны көрүп суктанат. Мына ошол Үмүтай бир жумадан бери баягы онлайн ставка, ошол виртуалдык жашоодогу ставкаларды реклама кылып атат да. Биз балдар менен иштеген адам катары, мен жеке өзүм психолог катары айтайын, мага көп ата-энелер кайрылат да. Балам уруу болуп атат, балам рекет болуп атат, ар кимден акча чогултуп атат, үйдөн акча жыйнап атат, урдап кетип атат, алтынымды барып сатып салып атат дейт. Ал акчанын баарын балаңыз эмне кылып атат десем, ставкага салып атат, онлайн ставкага дейт да. Бул деген чоң оору. Сен Үмүтай чоң ооруну реклама кылып атасың. Акча табуунун жолдору көп. Ар кандай жол менен акча тапса болот. Бирок онлайн ставка менен жаштардын аң сезимин уулап, акча таппай эле кой, аны реклама кылбай эле кой. Эгерде ушинтип дагы реклама кылып кете бере турган болсоң, мыйзамдуу түрдө жооп бересиң деген ишеничтемин. Ал нерсени токтот. Мен ойлойм, сен акылдуу кызсың деп. Анан биз жаштарды жеңил акчага эч качан үндөшүбүз керек. Оңой акчага эч качан үндөшүбүз керек. Биз жаштарды мээнетке үндөшүбүз керек, билимге үндөшүбүз керек, спортко, жанагы дени сак жашоого, анан дыйканчылыкка, керек болсо мал чарбачылыкка, чоң завод, фабрикаларды ачкыла, бир койду алып 10 кой кылгыла деп ошол нерсеге үндөшүбүз керек. Бирок онлайн ставкага 100 сомду салып алып, 10 миң сомду кайра чыгарып ал дегенге биз үндөшүбүз керек. Бул туура эмес нерсе. Тем более силердин миллионный аудиторияңар болгондон кийин ал нерсени кылганыңар туура эмес. Урматтуу менин окурмандарым, ушул Ника Ниттин баягы трансгендердин Кыргызстанда келип кызыл баягы красный дорожкада басканы боюнча, анан кийин Үмүтайдын мынагу ставкаларды реклама кылып атканы боюнча оюңуз кандай? Жаза кетиңизчи.